Курсакка массаж жасоо, висцералдык массаж. Саламатсыздарбы! Бүгүн мен сиздерге висцерал массажынын кандай пайдасы бар экенин айтып берейин. Бул ыкманы үзгүлтүксүз колдонуу ички органдардын ишин жакшыртып, ден соолукту чыңдоого жардам берет. Курсакка жеңил массаж жасоо, мунун эң биринчи пайдасы ичеги карындын ишин жакшыртат. Ашказан, өт, уйку без, ички ичеги, жоон ичегилер, бөйрөктөр жана башка курсактагы органдардын ишин жакшыртат. Висцералдык массаж кан айланууну активдештирип, сиңирүү процессин жөнгө салат. Эгерде ич катуу, шишик же тамак сиңирүүнүн бузулуусу болсо, бул ыкма өтө чоң жардам берет. Экинчи пайдасы ушул: сиз кандайдыр бир оорук менен ичегилерди, курсактагы органдарды басуу, бул лимфанын агымын жакшыртат. Бул организмден токсиндерди чыгарып, иммунитетти күчөтүүгө жардам берет. Денедеги шишик же оорчулук сезилсе, массаж өтө чоң пайда болот. Курсакка висцерал массаж жасоонун үчүнчү пайдасы, бул гормоналдык балансты колдойт. Айрыкча аялдар үчүн висцералдык массаж гормоналдык системанын ишин жакшыртып, менструалдык циклди жөнгө салууга жардам берет. Мындан тышкары дагы эркектер үчүн дагы простатанын иштешине өтө чоң жардам берет. Курсакка массаж жасоо демек, биз ичегилердин түбүндө жайгашкан малый таз, башкача айтканда, кичи таздын ичиндеги жыныс органдарынын иштешин дагы жөнгө салат экенбиз. Мындан тышкары нерв системасын жөнгө салат. Курсакка массаж жасоо менен биз жогору жактагы көкүрөк көөдөндөгү органдардын дагы иштешин жакшыртабыз. Муну менен стресс жана чыңалуу ички органдарга тез таасир эткен, ал эми массаж аларды бошоңдотуп, жалпы абалды жакшыртат. Висцералдык массаж, өзүн өзүнө массаж жасоо, аны көнүмүш адатка айландырсаңыз, ден соолугуңузду чыңдап, өзүңүздү жеңил сезесиз. Ден соолук өзүңүздүн колуңузда.